Ырчы Аваз Акимов менен Айдана Дека кыздуу болушту. Ырчы түгөлөр Аваз Акимов менен Айдана Дека кыздуу болушту. Бул тууралуу ырчы айым өзүнүн жеке баракчасына жазып чыкты. Эске салсак, Аваз Акимов Айдана Деканы 2019-жылы 10-мартта ата энесинин колунан кыз узатуу салты менен алып кеткен. Ал эми 16-мартта Ош шаарында жылдыздуу түгөйлөрдүн заманбап үлпөт тою өткөн. Маалымат булагы: Аргумент kg. Максат Давранов: «Мен сени дагы кайрадан сүйүп баштадым». Алып баруучу Максат Давранов өзүнүн Инстаграм баракчасына билдирүү жасады: «Мен сени дагы кайрадан сүйүп баштадым, бирок бул жолкусу жакшылык менен бүтсө экен деп турам», — деп жазылат. Даврановдун бул билдирүүсүнө катталуучулары түрдүү варианттарды айтууга үлгүрүшкөн. Бири: «Бул жолкусу дегенине караганда сайкал эле го, бактылуу болсоңор эле болду», — десе, айрымдары өзүнүн же жаңы үлгүдөгү телефонун айтып жатат деп болжолдошууда. Эске салсак, Максат Давранов менен Сайкал Садыбакасова 2017-жылы 14-ноябрда баш кошуп, 2019-жылдын башында эки айрым жолго түшүшкөн. Маалымат булагы: Аргумент kg. Каныкей өзүн шылдыңдагандарга нааразы. Баарына белгилүү болгон ырчы Каныкей өзүнүн жеке баракчасы аркылуу билдирүү таратты: «Мени акыркы учурда көп сурашчу болду. Эмнеге көрүнбөй жүрөсүң, качан ырдайсың деп. Жан оту менен күйгөн көрөрмандарыма чын дилимден жүрөгүм жылыйт. Ал эми кээ бирөөлөр тим эле мыскылдап, а эмне ырдабай калдың деп мыйыгынан күлгөндөрүн деле сезем. Адамбыз да, адамга көз караштын өткөрү эле белгилүү. Мисалы, мен эч качан элден сурабайм: эмнеге кедейсиң, качан байыйсың, качан эрге тиесиң, качан төрөйсүң, качан билимдүү болосуң же болбосо качан ылдый түшөсүң, сени карап күлүп алайын деп. Ушундай сыяктуу нерселерге ниетим да, дитим да барбайт. Тек гана айткым келет: силер суроо салып жаткан адамдын азыркы тапта шарты жоктур, балким, колу бошобой жүргөндүр, миң түркүн абалдан чыга албай же болбосо жан дүйнөсүн ээрчитип, алдыга сүйрөгөн колдоосу жок болуп жаткан чыгар. Ошондуктан суроо берерде ойлонуп, адамдын абалына эч качан сын айтпасак экен», — деп билдирди. Маалымат булагы: Аргумент kg.